Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын чечими менен Ак Турпак айыл аймагындагы ташталган бомбаларды издөө жана зыянсыздандыруу аракеттери көрүлүүдө. Учурда 50 000 чарчы метр изделип, 100 килограмм салмактагы 20 бомба табылды. Бул издөө иштери 31 октябрга чейин улантылат. Бирок канча аймак кооптуу экендиги так эмес. Осмотрено более 50 000 квадратных. 50 000 чарчы метрден ашуун аянт каралып, 20 дана ФАБ 100 үлгүсүндөгү бомбаларды таптык. Жалпы аянты өтө чоң болгондуктан качан издөө иштери бүтөөрүн так айта албайбыз. Бул аймактар мурда авиациялык полигон болгондуктан бомбалардын кайсыл жерге ташталганын же ташталбаганын эч ким так билбейт. Бул сыяктуу жарылуучу заттарды жергиликтүү тургундар да жашап жаткан короосунан тапкан. Анткени бомба бар аймактар элге тамаркага бөлүнүп кеткен. Миңчинар айылынын тургуну Айыпжан Ишанкулов жерин соколотуп жатканда салмагы 100 килограммга барабар болгон темир чыкканын айтат. Бомба экенин ошол учурда билген эмес. Ушул жерде те соко менен жүрүп айдап атканда ушул жерден бирок темир эле ишти соко. Анан алып көрсөк темир экен. Аны ушул жерде бир эктеси билди. Бул бомба экен деди. Айыл өкмөткө чалды. Айыл өкмөткө чалдык, айыл башчыга чалдык. Алар военный чакырып келди. Ошо менен алып кетишти 3-4 саат ичинде. Улуу Атан мекендик согуш жылдарынан кийин Өзбекстандын аймагындагы аскердик база бомбаларды сыноодон өткөрүшкөн. 1970 жылдары эле жарылбай калган бомбалар табылган. Бирок белгисиз себептерден улам Совет бийлиги да зыянсыздандыруу аракеттерин көрүшкөн эмес. Өзбек Республикасынын Жайылма айылында военный база болгон. Военный базанын испытательный ушул баягы испытание кылган жер ушул бүргөндө болгон. 50-60 жылдары согуштан кийин бул жер астында биздин билишибизче жер астындагы самолеттор болгондо ошолор бомбаларын испытать кылган. Бул жер мурда 50-60 жылдары жаткан талаа болчу. Жарым кылымдан ашуун жер астында калган жарылуучу заттардан бактыга жараша эч ким жабыркаган эмес. Адистердин белгилешинче темир же оор буюмдар менен уруп же кеспесе эле бул бомбалардын коркунучу жок дешет. Ошентсе да түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп кооптуу аймак көзөмөлдө турат экен. Нургазы Жайнаков, Четинчикан Албаткен.